өткөн. Прокуратурага 3 күндө көп болгон. Бул 2-3 сааттык эле нерсе. Палатадагы, комиссиядагы биз мындай иликтөө жүргүзбөйбүз. Бул болгону биз жанагы кылмыштардын чынында эле негизи барбы, оор кылмыштарга күнөлөп атабы дегенде. Мына дагы бир жалпак тил менен түшүндүрсөм, бирөө мисалы айтып атат, мен үйүмө мисалы түн ичинде уурулар кирди, менин кошунам эле болсо керек десе, анан ал тергөөнүн амалдары менен такталат да. Кошунасы кирдиби же башка кирдиби же балким бирөө жана жала жаап атабы ал. А бирок ал тигин айтканын текшериш керек. Биз мына жогорку кеңеш көптөн бери айтылып келаткан нерселерди расмий түрдө кайрылуу кылдык. Прокуратура ооба, эгерде кол тийбестен ажырата турган болсоңор, бул фактылар менен тергөө амалдарын жүргүзө турганга негиз бар экен деп. Биринчиден Атамбаев эгерде чынында эле күнөөсүз болсо, бул жана партиянын төрагалыгынан кеткен мээг эмес да. Мен коркпойм, мен кол тийбестигимден ажырата бергиле, мен актыгымды далилдеп берем демек. Алдалуу коркуп эле партиянын төрагалыгын өткөрүп берип, кол тийбестик макамга ээ болуп турайын деген аракет болду. Эми болсо өзү бир топ адамдарды мына мыйзамга баш ийбейт, мыйзамсыз куралданат, мыйзамдар сыйлабайт, бийликти сыйлабайт деп айтып келчү эле буга чейин. Баарын соттон далилдесин, сот чечсин дечи эле. Бүгүн эми мыйзамсыз кадамдарга барып элдерди топтоп, элди артына жашынып ушундай бир аракет кылып атат. Бирок мен ойлойм, кудай буйруса ак ак, кара кара деп баары далилденет. Бул эч убакта мисалы мыйзамдан эч ким качып кете элек.